Masalık malumat karajatlarında jariyalanğan Sudan'da atıp şürülgön jük uçaktı uraluu malumatka baylanıştuu Tışkı İştер Ministerliği malumat taratty. Anda kırsık bolgon jerde tabılgan dokumentke baylanıştuu. Manas El Aralık Aeroportu uçaktan tabılgan dokument Airline Transport Incorporation kompaniyasının kızmatkeri. Rossiya Federasyasının jaranı VG'ga taandık bolgon jana al Manas Aeroportunun kızmatkeri emes ekendigin bildiret. Ministerler kabinetine karaştuu jarandık aviyatsiya агенттигинин маалыматына ылайык Ил 76 ТД үлгүсүндөгү X76011 каттоо номериндеги ава кемеси 2024 жылдын 12 январында Кыргызстандын жарандык ава кемелери реестринен чыгарылып, Судан Республикасынын каттоосуна өткөрүлгөн. Ошол эле учурда Кыргызстандын Сауд Аравия падышалыгындагы элчилиги бул окуя боюнча маалыматты дипломатиялык каналдар аркылуу ыкчам тартипте сурап жатат. Алгачкы маалыматтарга караганда, атып түшүрүлгөн учактын бортунда Кыргызстандын жарандары жок. Бул маселе министрликтин көзөмөлүндө турат деп айтылат маалыматта.